Бүгүн биз, Талас областынын ардагерлери, ушу областтык ички иштер башкармалыгынын башчысынын жардамы менен же болбосо биздин ушу ардагерлердин баарын чогултуп алып, ушу атайын берчемдин негизинде, пландын негизинде ушу Ош шаарына, Жалал Абад, Ош шаарына авто жүрүш жүргүзүү боюнча ошо планды аткаруу менен мына бүгүн ушу жолго чыгып баратабыз. Азыр мынакей Таластан чыгып келатабыз. Мына жанакы мына перевалдан, суу сабын өрөөнүнөн өтүп баратабыз азыр. Мына азыр ушул жерден чыгып, кудай буюрса, Ошко карай жөнөйбүз. Бул эми биз эмне дейбиз? Ардагерлердин баардыгы, ушу чогулган ардагерден бери 15-20дай ардагер барбыз. Ушунун баарыбыз барып, ошо Оштун, Жалал Абадтын кызматкерлери, ардагерлер менен жолугуп, ал жерде спорттук таймаштарды өткөрүп, кыргыз милициясынын 100 жылдык юбилейине карата болуп аткан нерсе. Ушу мына бизге чоң ыраазычылык билдиребиз министрге дагы, Талас областтык башкармалыктын жетекчилигине дагы. Мына ошо ардагерлер эми барып, ошо авто жүрүш менен барып келели деп, ушул жерден чыгып бара жатабыз.